кедей болуп кыйналып чоңойдук бир туугандар. Анан арасында бир туугандардын арасында кимдир бирөө заматта бутка туруп айып кетет. Ошол бутка туруп кеткени эстей жүрсүн. Кимди? Бир карында төрөлүп, бир бешке бөлөнүп, бир үйдө бири-бирине жөлөнүп чоңойгон балалык кездеги бир туугандарын эстей жүрсүн жана ошолорго жардам берип жүрүүнү менин бир туугандык вазипам деп жүрсүн. Ошол бир туугандарды унутпаш керек. Бүгүн ошондой бир туугандар бири-бириңиздерди жөлөп, таяп, бири-бириңиздерди аяп, бири-бириңиздерден кабар алып, бири-бириңиздерге сагынып, багынып жашагандын урматына Кудай Таала сиздерге момундай береке берип отурат. Мана ушул бир туугандыкты бекем кармай бериңиздер. Бири-бириңиздерге жөлөнүп, таянып жашай бериңиздер. Анан ушунун бардыгын келечек муун балдарыбызга да сиңире жүрөлү. Алар бизден ала жүрсүн. Анан айрыкча чет өлкөдө жүргөндөрдүн эң чоң көйгөйүнүн бири улуттук талим тарбияны, каада салт, нарк населебизди келечек муунубузга бере жүрүш керек. Мейли Америкада бол, мейли Европада бол, мейли Туркияда бол. Себеби биз конок катары ырдап барганы, кызмат кылганы, кээде Туркияга барып калам. Мен түркчедү билем, түркчедү конuşuyorum. Bazen в России gidiyoruz. И там тоже встречаю таких детей. Они вот общаются на русском, но не знают кыргызский язык. Өзүнүн улуттук мен деген ата-энелер, yes, even in Europe, in English, in America, or even parents, they are talking to each other in a family in English, and they are proud of their children, their son, their daughters. If they speak in English, they say, wow, look, they're talking even in the family, they're talking to each other in English. They're proud of this, but they forgot their native language. Ошон үчүн өзүнүн эне тилин унутуп коет дагы, башка тилде сүйлөп аткан уабыз сүйлөбүз. Барган кезде киндик каны төккөн жер ошол жер болуп калат, же балалык кези өскөн жер ошол жер болуп калат да. Чоңойгондон кийин, let's go back. No, I'm sorry, my mom. I grew up here and I choose this place. If you want, good luck. But I want to stay here. Ошентип калып калат. Жүрөк балалык кез ошол жерден чоңойгон